жетинчи май кыргызстандын байланыш тармагынын жана радио кызматкерлеринин кесиптик майрамы бул күндүн тарыхы он тогузунчу кылымдан башталат бир миң сегиз жүз токсон бешинчи жылдын жетинчи майында физик александр попов дүйнөдө биринчи радиоприемникти дүйнө коомчулугуна жарыя кылат алгач радиостанциялар маалымат каражаты катары колдонуп келген өткөн кылымдын жыйырманчы жылдарынан тарта радио дүйнөлүк байланыш кызматында эң негизги маалымат булагы болуп калды кыргызстанда эң биринчи радио берүү бир миң 1931 жылы обоға шыққан